Бир эле ката 2 айлык пайдаңызды жеп коет. Кой багып пайда көрбөй жатасызбы? Себеби ушул болушу мүмкүн. Ассалам алейкум, туугандар! Кой багып жатасыз, бирок пайда аз болуп же жеген жемин көбүн араң актайбы? Себеби көп учурда жемде эмес, койду алган баада. Мисалы, бир койдун базардан 1000 сом кымбат алдыңыз дейли. Бир койдун орточо 1000-2000 пайда көрөм деп эсептейсиз, бирок ошол эле учурда пайдаңыздын жарымы кетип калат. Эми аны 6 ай бактыңыз. Чындыгында 6 ай иштегенде сезилесиз, бирок ошол 1000 сом кымбат алганыңыз үчүн болжол менен бир айдын пайдасы жокко чыгат. Эгер кийин дагы базарда 1000 сом арзан сатып жибердиңиз, дагы бир айдын пайдасы кетет. Ошентип 6 ай баккандан кийин чыныгы пайдаңыз 4 айлык эле болуп калат. Ошондуктан эң маанилүү нерсе — койду туура баада сатып алуу. Мен өзүм дайыма базарда изилдейм. Дагы бир жакшы ыкма бар: кой сатып алгандан кийин эле кайра базарда сатып көрүңүз. Ошондо ошол заматта эле кымбат алдыңыз же арзан алдыңыз билинет. Кой соодасында акчаны жем эмес, көбүнчө туура эмес сатып алуу жоготот. Ушундай практикалык кеңештер кызык болсо, баракчага катталып коюңуздар.